Кара булактан чыккан кара булак деген күлүк, кара булактын кара күлүгү, тору баласы чыкты ичинен түзүгү дейт. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Мына ушул сиздер көрүп турган тору жаңы сый тууралуу маалыматын кыскача бермекчимин. Жакынкы күндөрү жанынан да чыгарылыш кылабыз. Бул борбордун бир бурунда кайнап аткан кадимки кара күлүк, кара булактын баласы. Учурда жашы 4 жаш, жаңы сый. Орто бойлуу дейт, буту, колу, ден соолугу, ичип жегени баары жакшы. Улагы аябай жакшы чыкты дейт, топко барганы, чыкканы, чуркаганы баары жайында дейт. Кайтарып алуу шарты менен деле сатып берем дейт. Бунун ээси Баяман балбан, Россияда. Мен жанынан барып чыгарылыш кылганы буюрса, алдыңкы күндөрдү убакытта таап барып, жакшы, кененирээк чыгарылыш да кылабыз. Ага чейин сиздер байкап, жаккан болсо чалып, байланышып алсаңыздар болот. Баасы 350, кеми бар экен, түшүп берем дейт. Кимге жакса, чалып байланышыңыздар. Мен номерин экранга калтырайын, калган маалыматтарды ошол жактан алсаңыздар болот. Мунун атасы көпчүлүк күйөрмандарга белгилүү, ушул чуркап келаткан кара булак. Кара булактан чыккан Келдиш балбан Бишкекке апарып, кара булактан чыккан кара күлүктү 13,5 миң долларга сатты деген маалыматтар дагы жүргөн. Ушундай жакшы бааларга бааланган, жакшы жерлерге жараган аттарыбыздын баласы. Жанынан барып көрүңүздөр, улактар башталып калды, салып көрсөңүздөр да болот. Айтор, мен ата ээси берген маалыматты сиздерге жеткирдим. Кара булак айылында ушундай бир өспүрүм бар экен, орто бойлуу экен, баасы 350 экен. Калган маалыматтарды телефон аркылуу байланышып көрүп, өзүңүздөр жактырып, жаккан болсо алсаңыздар болот. Мен сиздерге ата ээси берген маалыматтарды гана жеткирип өттүм. Анда эмесе каналды колдоп, катталып, лайктан басып, жакшы ой пикирлерди жаза кетиңиздер. Мен эл ичинде болгон жакшы аттарды сиздерге тартуулай берейин.